Talada joylop жүрсө итерişten аңчыларды көрүп калат. Алар түлкүгө карай иттерин кое беришет. Түлкү качып отуруп, жакыныраак ийинди көрө коюп, келе качат. Ийиндин ичинде бираз эс алгандан соң түлкү Театр бул жашоодо болуп жаткандай көрүнүштү өзүндөй кылып чагылдырып келет. Мына ушул ар татал асыл өндөрдү аркылайын деп билип алган Москвадагы Шепкин атындагы театралдык жогорку окуу жайынын кыргыз бөлүмүнүн студенттери Борборус Бишкек шаарына келишип, алгач класс концерт тартуулашты. У нас уже традиция давняя. И поэтому Шепкин атындагы театр окуу жайынын кыргыз бөлүмүнүн студенттери алган билимдерин өздөштүрүү максатында атайын дипломдук спектакльдерди даярдап келебиз. Бул ирет алар үчүн чоң жеңиш, анткени алар Кыргызстанга келип өзүнүн элине өнөрлөрүн тартуулап жаткан учуру. Биз алыста болсок дагы кыргыз элинин када салтын, үрп адатын билип калдык. Анткени балдар дайыма өз эл жерин таңазалап айтып келишет. Мен ойлойм, келечекте булар кыргыз театрларында мыкты кадрлар болот деген ишеничтемин. Ал эми алардын ата-энелерине дагы ыраазычылыкты билдирем. Сахнадагы кыймыл-аракет, актёрдук чеберчилик, образга кирүү, сахна кыймылы, сахна кеби булардын бардыгын студенттер окуу жайдан билим алып келишет. 3 жыл ичинде алар көп нерсени үйрөнүшүп, азыр өз алдынча өздөштүрүп, эми сахнада өнөрлөрүн тартуулап жаткан учуру, дейт окуу жайдын мугалими Дмитрий Зеничев. Я первый раз попал в Киргизию. Потрясающий народ. Мен алгач Кыргызстанга келип отурам. Мен бүгүн абдан толкунданып жатам. 26 жыл окуу жайда эмгектенип, көптөгөн улуттун балдарын көрдүм. Айрыкча Кыргызстандан келген балдардын калысы өтө күч, дагы таланттуу келишет. Мен абдан кубанам. Кыргыз өкмөтү ушундай таланттуу балдарды окутуп жатканына. Ошондуктан кыргыз-орус достугу улана берсин деген тилекти айтар элем. Буюрса Шепкинден билим алган балдар кыргыз театрын дагы бир тепичке көтөрөт деген ишенич бар. Өзүнүн коркоктугунун айынан ийининен таптакыр чыкчу эмес экен. Шепкин атындагы театр окуу жайында билим алып жаткан студенттердин кыргыз мамлекети атайын окутуп, аларга стипендия төлөп келет. 22 студент буюрса 1 жылдан кийин бүтүрүп, колдоруна диплом алган турушат. Бир кезде Москвада билим алган Турузбек Жумалиев азыркы студенттер алган билимдери жогору деп баа берет. Биз мында 40 жыл мурун Москвадан театралдык жогорку окуу жайды бүтүп келгенбиз. Эми булар 3-курсту бүтүп атат. Кудай буйрса дагы 1 жыл окушат. Булардын ушу окуу процессиндеги болгон таланттарына жана өнөрлөрүнө кандай окуп атышат, бардык тармактардан кандай жөндөмдүүлүк менен мугалимдер өздөрүнүн жогорку профессионалдуу деңгээли менен окутуп жатышат, ошого күбө болуп атасыздар. Аны мен айтайын дегеним, чыныгы профессионалдуу актер болуш үчүн ал бийлей да билиш керек, фехтование менен мушташа да билиш керек, ырдай да билиш керек, жомок айта да билиш керек, тамчыл айта билиш керек, ыйлай билиш керек, сууда сүзө билиш керек, спорттун ар кандай түрүн билиш керек. Мына ошонун бардыгын Москвада театралдык институтта үйрөтөт. Ошентип Москвадан келген Шепкин атындагы театралдык жогорку окуу жайынын гастролу Ош шаарында жана Ысык көлдө уламакчы. Ак жол силерге артактуу келечек ээлери. 22 студент быйыл уже 3-курс болуп калышты. Уже актер болуп калышты, буюрса жаш актер. Билим алганын жогорку деңгээлде деп айтып атышат. Элдер кыймылдабай, ордунан жылбай көрүп атат. Бул деген бир жогорку бир жыйынтык деп ойлойм да. Жок, Кыргызстанга келип 25-26 Ошто коебуз. 29-30 Ысык көлдө коебуз. Senin elesine top çirker aşık